Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 21-июнь, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге, Данияр, сонун бир жаңылык табып келдим. Мен азыр Жалал Абад шаарында круговойду, мына чоң круговой, Бишкек — Ош трассасы, туугандар. Мына сол жагымда Жалал Абад шаары. Мен бул жакта Сузак район, баягы Жалал Абад Сузак району болот, туугандар. Ошону мына Бишкек жакка жүрүп, машинада жүргөнүңөрдө, сол жагында мына бул жакта вулканизация турат. Ошо вулканизациянын жанында жайгашкан такта базаны сиздерге жалаң тартып көрсөтүп өтүп кетейин, туугандар. Сиздер видеобузга лайк кнопкаңызды аябай басып коюңуздар. Каналга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун видеолорду сиздерге тартып өтүп кетем, туугандар. Бул такта база, бул укам атайын чакырды, Данияр ака, Ош, мына Жалал Абад, Сузак шаарды өзүгө чейин доставкалары менен бизде арзан баада такталар бар, ушуну тартып каналыңызга көрсөтүп койсоңуз деди. Кегиле, бисмилля рахмани рахим. Кирип, кандай такталары бар, жалаң сиздерге тартып өтүп кетейин, эмне буюмдөр сатат. Ассаламу алейкум, ука, кандайсың, ука? Жакшыбы, тынчпы, иштериң болуп атабы? Кандай такталарың бар, кайсы жерден келет, ошону бизге жалаң көрсөтүп өтүп кетсең болот. Атам өзү жибетет. Кайсы жерден? Томскийден келеби сага? Баардыгы российский сосна жыгачтар. Сосна жыгачтар баардыгы. Кандайлары бар, кайсы размердериң бар, ошону мага жалаң көрсөтчү, кел, ука. Бул 5ке 10, 4 метрлик жыгачтар. Размери кандай? 5ке 10. 5ке 10 жыгачтар. Калыңы 5, ширинасы 10. 4 метр узунасы. Ценасы 470 сом. Кандайларың бар дагы, так? Баардыгы 5ке 18, 4 метрлик. 870 сом. 870 сом баасы, э? Кургак экөө тең. Дальше булар. Кеттик. Булар сороковка 11лер. 570 сомдон, 6 метрлик. Тиникеге, стропилге жарайт. Тинике, стропилге ушул иштелет, э? Ооба. Сороковка канча сом дедиң баасын? Булар 570тен. 570 сом, 6 метр, туугандар, бул. Сосна. Соснаныкы, ооба, сосна. Булар 5ке 20, булар 5ке 15. Экөө тең 4 метр. 5ке 20 и 5ке 15. Бунуку ценасы 960 сом. Бунуку 700 сом. Кургак. Кургак, так, 700 сом. Бунусу канча дедиң? 960 сом. 960 сом. Жакшынакай, жакшы. Шлепкалар. Так, кеттик. 2,5га 9. 6 метрлик. 300 сом. 2,5ге 9 дедің, э? 6 метр узунасы, 300 сом баасы, туурабы? Так, бул кайсы жерге иштетилет, э? Рейкаларга жарайт да. А, рейкага жарайт, тиникеге, э, бундагы там. Половой рейкаларга. Половой рейка кылсаңыз болот экен, туугандар, мына. Булар калыңы 3 6га. Бул рейкалар уже широкий, калың рейка. Эми черепица какса болот, бирок көбүнчө мындай ала беришет да. Калың 3 6га, бул жагы 9. Булар 470 сом. 470 сом, 6 метр узунасы. Сонун, сонун, сонун. Булар Так. 36га, 36 деп айтылат, 3 6. Ширинасы 14, 6 метрлик. 6 метр. Баасы канча сом экен бул? Буларды 750дөн берем. 750 сом, мына. 750 сомдон сүйлөшүп, дагы номер телефонун калтырып коем. Ошо баланы сүйлөшүп, чалып, количество алсаңар, бул бала эми дагы скидка кылып берет сиздерге. Бул чоңдор экен, э, тамга. 10го 10. Перемычкага иштелет. Перемычка, ооба, стойка. Канча сомдон, ука, бул баасы? 1300дөн. 1300 сом, 6 метр узунасы. 10го 10. Мына, туугандар. А булар Арзан половой экен. жыгачтар. Дальше. Булар 36га 17, половой жыгачтар. 36га 17. Бул жагы 17. 3 6, э? 3 6га 17 экен. 6 метр. Канча сом бул, половойбу? 890дон. 890 сомдон. Таза сосна. Арзан, арзан, арзан. Сороковка 18, бул сороковка 17, точный размер. Так. 4ке 18. Канча сом, 6 метр? Булар 950, 1040 сом. 1040 сом. 1040 сом. Мунунун эми. Булардыкы 850 сом. 3 бул, а? Жок, сороковка булар. А, бул эми сороковка. Ооба. Канчага канча дедиң? Сороковка 17. 17. Канча сом баасы? Булардыкы 950дөн. 980 сом. 980 сом, а? 980 сом? Жок. Сороковка 17. Сороковка 17. Так, 6 метр узунасы, баасы канча сом? 980 сом. 980 сом, половой. Половой. Туурабы? Так, кеттик. Бул кандай размер? Таштамай карыларга кете берет. Таштамагабы? Размери кандай бул? 14. 6га 14. 6 метр. Баасы? 230 сом. 1230. 1230 сом. Мына ушундай таштамага ушундай такта бар экен, туугандар. Дальше булар калың 3 6га 10, 6 метрлик. Булар 530 сомдон. 530 сом. 530 сом, 6 метр. Так, Шлепкалар. Мыналар кичинекейлери. 2,5га 11. 2,5га 11. Баасы канча сонуку? Буларкы 370. 370 сом, а? 6 метр узунасы. Ооба. 2,5га 11. Бул баягы түнүккеге иштетсе да. Ортосунан тил берсең, тиникеге жарайт да. Потолочный да боло берет. А булар стропила, сороковка, 12. Стропилалар канча сомдон бул? Булар 700дөн. 700 сом, а? 6 метр узунасы. Жакшы. Только сороковка, 4 метрликтер. Мыналарбы? Мыналар только 4 метр. Булар 2,5га 11 шлепкалар, 6 метрлик. Основной рейкаларга иштет. Ортосунан тилип, алтылык рейка алып иштетет да. Тинике рейка. Размери кандай дедиң? 2,5га 11. 2,5га 11 экен, э? 6 метр узунасы, ушундай тиникеге да иштетсеңиз 70 сом. болот экен. Баасы 370 сом, а? Буларың кандай Булар бул? сороковка, 12, көбүнчө стропила кетет. 6 метрлик. 6 метр узунасы. Таза точный размер. 12 узунасы. Баасы канча сом бунун? 700 сом. 700 сом экен. 700 сом, мына арзан. Мындай бар экен. Так, дагы эмнелериң бар, көрсөткө? Дальше булар калың 36лыктар, үч алтылыктар. Үч алтыга 9. Булар рейкаларга кете берет. А, бул под рейкаге. Узунасы 4 метр 4 бунун. метр. 4 метр узунасы. Булар шлепкалар. 2,5га 14. 4 метрлик. Баасы 300 сом. Булар да тинике рейка, потолочный рейкага тилип иштете беришет. Нере станок бар, өзүм тилип берем. А, тил баягы бирдеке алып тил бер десе, мына баланын өзүдөн даже тилип кетсеңер болот экен. Туурабы? Каалаган жакшы тилип берем. Размерин чыгарып бересиңер, э? Каалаган размерди чыгарып берет экен. Жакшы, бул рейка иштетиле тургандар экен да. 300 сомдон, а, узунасы. 4 метр узунасы. Ценасы. Ценасы 300 сом, ооба. Бул 2,5га 11. 4 метрлик, булар да основной рейкаларга. Рейка, анан откос чыгаргандарга. Канча сомдон мыналар баасы? Булар 260 сом. 260 сом. Бунун размери кандай? Булар 33 алтылыктар. Булар полойго кетет, только полго. Анан бул жагы 17, калың үч алты, 4 метрлик. Сасна. Баасы? Баасы 600 сом. 600 сом. Кайсы жерки бул производство? Томск. Томский половой, ооба, такта. Веси жок. Ооба, 600 сом. 600. 600 сом. Арзан. 4 метр узунасы, туугандар. Буну азыр баягы квадратка алсак, канча сом болот баасы? Квадратка эмес, штука эсептелинет. А, бул силерде штука эсептелет, э? Эгер квадратка эсептеп берсек, Кубка, куба, квадрат дейм да, эми кубатурада. Кубатурасы канча сом? Кубасы 24 000. 24 000, э, сиздерде. Мына кубатурасы, мен квадрат деп адашып калдым. Кубатурасында акча баасын билип өтүп кетейин дедим. 24 000 сом. Ооба, полго квадратын ала турган болсо, мен өзүм эсептеп берем. Квадратка эми сатасың. Ооба, ар бир жыгач өзүнчө бөлөк квадрат болот да. А, болду. Жакшы айтып койдуң ошону дагы. Так, бул кандай жыгач? Калыңы үч алтыга 11, 4 метрлик. Стропила. А рейкага да иштетсе болот. Канча сом баасы? Баасы булардыкы 380. 380 сом. 380 сомдон 4 метр. Так, үч алтыга 11, 11, 11. Ооба. 4 метрлик. 4 метрлик. Булар Так, стропила. бул стропилалар. Булар да калың үч алтыга 14. Булар 500дөн. 500 сом, 4 метр, э, узунасы. Основной стропилага, полго кетет. Основной пол стропила. Жакшы. Так. Булар ошо 36нын 19у. 4 метрлик. Булар полго, булар дагы. Половой. Канча сом бул? Булардыкы 650 сом. 650 сом, э, баасы. Таза состав жыгачтар. Таза сосна жыгач, российский Томск жыгачтар экен. Так, эми буякка келдик. 4,5га 20. 4,5га. А, таштамабы бул? 4,5га 20. Эгер клиенттер айтса, мына 15тик стропил кылып чыгарып берем дагы, 5ке 4,5 рейка болот. Ана. Жакшы айтып өттүң. 1280 сом. 1280 сом, а, узуна, 6 метр узунасы. И под рейка кылып бере Под рейка заказ. чыгарып берет. О, под рейка чыгарып берет экен дагы. Мына жакшы маалымат болуп калды. Так. Булар 2,5га 10 шлепкалар. Булар основной тинике рейкага кетет. Баасы канча сом? Баасы 360 сом. 360 сом экен мына. 350ден берем. 350ден кылып бересиң, а? 6 метр 350ден мына. Bunдан алсаңар болот экен. Дальше кеттик. 4,5га 10. 4 метрлик. Буну дагы рейка кылса болот экен. Рейка кылса болот. Эми кичинекейирээк навестерге стропила кылып иштесе болот. 4 метр узунасы. Так, баасы? Булар 450ден. 450 сом экен мына. 450 сом, 4 метр. Туугандар. Келип өлчөп алат. 4,5 точный размер чыгат. Булар 4,5га 15 стропилага булар. Так. 4,5га 15 стропила. Канча сомдун баасы? Булардыкы 620дан. 620 сом, 4 метр, а, узунасы. Булар 4,5га 12. Булар да стропила. Булардыкы 520дан. 520 сом баасы. Так. Булар 4,5га 20 жыгач. Сосна булар. Булар таштамайга иштесе болот, мындай комнаталаргачы, 4 метрлик комнаталарга. 680ден. 680 сом баасы. Жакшы экен да, арзан. Нарк базардан көрө. Так. Булар Кеттик. 2,5га 10, 6 метрлик шлепка. Булар 350ден булар да. 350 сом а баасы, а? Так, шлепкалар. Булар бул тинике река полный. Тинике тамга 8ге иштеткен. 15. А мына чоңдору бар экен бул жер. Таштаманики. 8ге 15иң канча сом? Бул 6 метр узун. 730. 1730. Калыңы 7, 14 чыкпайт. 8ге 15. 8ге 15. Таза чыгат размери. А, канча дедиң баасын? 1730. 1730 сом экен. Жакшы. Жакшы. Булар 4,5га 18. Таштамайларга. Таштаманики канча сом? Булар 1130 сом. 1130 сом. Жакшы. Булар Рейкалар бар экен, а, готовый. Канча бул размер? 4ке 5. 4ке 5 канча сом? 48. Метри. 48 сом, а метри? Эгер 48. көбүрөөк башка рекаланса да тилип бере берем. Азыр рекаларына пулун айтып коеюн. 4,5га 5, 55 сом метри. Таза 5ке 5, 58 сом. А 4ке 4төр 43 сомдон тилип берем. А тинике рейкаларды 2,5га 5, 29 сом, 2,5га 6лыгы 35 сом. Жакшы, жакшы маалымат. Көбүнчө заказ менен. Заказ менен боло берет, э? Любой нерсени рейка керек, основной заказга чыгарып берет экенсиңер да. Объемго карап баасы келишилет. Анан любой объемда заказ алабыз. Эгер 200, 300 куб алам десем, машинамы алам десе, Томскини алып келтирип берем. Болду. Ал жакта атам өзү жөнөтөт. Сонун ушундай ишкер баланы, молодец баланы ишканасын сиздерге тартып көрсөтүп атам, туугандар. Номер телефон видеонун астыга калтырып коем. Доставка боюнча өздөрү менен салышып сүйлөшсөңөр болот чалаң. Маалыматты алып калсаң. 4,5га 18. Булар деле ошол жыгачтан. Просто бул эски партиядан, кургагыраак, чем аркага караганда. Канча сом болуш Булар кургак? ошо 1130дан. 1130 сомдон, э? 1130 сом. Жакшы. 4,5га 15тер. Булар только стропила кетет, шипер стропилага. Канча сомдон баасы? Булардыкы 950сом. 950 сом. Булар Жакшы. 4,5га 10. Бунун канча сом баасы? Булар рейка тилип бератам, ортосунан жарыпчы, 5ке 4,5. 54 сомдон түшөт. Бул адамдар алат да. Потому что рейкасы күчтүү чыгат да буга, шипергачы. Таза сосна 6 метрликтер. Жакшы. Так, бул кандай такта? Бул половой шекилди. 4,5га 20. 4,5га 20. Половой. 6 метрлик сосна. Буларды айттым го, ошо 15 сантиметр стропил чыгарып берем, ошо 5 сантиметр рейка чыгарып берем. 5ке 4 рейка чыгат, 15ке 4,5 стропила чыгат. Эгер шипер жабам деген болсо. А булар да ошо экөө бир. Таза сосна. Баасын канча дедиң? Булардыкы 1280. 1280 сом, молодец. Булар 2,5га 12. Так, бул дагы баягы Шлепкадан. Шлепкадан, а? Канча сом баасы? Булардыкы 380ден. 380 сом, а? 380 сом. Булар ортосунан тилем, тинике рейка иштетет основной. Потолочныйда тил берилет. Дальше булар шлепкалар. Булар 2,5га 12, 4 метрлиги. Булардыкы 270 сом. 270 сом. 280, 270 ошондой экен да, көбүнчө. Ооба. Шлепканын баалары. Булар эми потолочный тилинет 2,5га 4 болуп. А эгер балкасын жакын таштап туруп 40пи, 50пи половой какса болот. Булар 2,5га 15. Жакшы, баасы канча сом? Булардыкы 350дөн. 350 сом, а? Бул чоңураак А ол экен. жакта тридцатка 10 бар көрсөткөн. Кеттик, жүр. Так, бул жакта жалаң көрдүңөр, э? Такталар ассортименттерин. Заказга көбүнчө иш болот экен. Ба рейка боюнча заказ кылсаңар, тилип канча керек, кандай размерде керек, тилип берет экен бул бала. Доставка боюнча сүйлөшсөңөр болот. Шаардын ичинде, Жалал Абад шаарынын мына базар коргон жакын жер, Кочкор Ата бар. Ошолор силерден баасы арзан болсо, бул балада бемалал чалышып, сүйлөшүп, кандай кылып алып кетсек болот деп сүйлөшсөңөр болот. Булар таза тридцатка 14. Так. 4 метрлик 290 сом. 290 сом, а баасы? Сосна. Любой объемда заказ алам. Айта берем. Ошо фурасы менен алам, көбүрөөк алам дегендер болсо, Россиядан алып келтирип берем. Бемалал номер телефонго чалып, арзан сатат экен бул бала. Аябай жакшы. Өздөрү алып келет экен Россиядан, атасы Россиядан жөнөтүп берет. Кандай количество керек болсо, мен номер телефонун видеонун астыга калтырып коем, туугандар. Каалаган размер керек болсо, жазып, чалып. Бемалол, ооба, чалышып, сүйлөшүп. 5-6 машина келип атат. Кандай объем керек болсо, кандай размерде керек болсо, кандай такта керек болсо, ушул балага чалып, бемалол сүйлөшсөңөр болот. Атың ким, айтып кой. Баят. Камерага. Баят, э? Бул жерде көчө акам экөөбүз иштейбиз, акам аты Асан. Баят. Ушул балага чалып, бемалол сүйлөшүп, такта боюнча толук маалыматты алсаңар болот, туугандар. Видеобуз жаккан болсо, лайк кнопкаңызды аябай басып коюңуздар. Каналга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун видеолорду биринчилерден көрүп каласыңар, туугандар.